Кийинки кеңеш сот адилеттигинин сапатын арттыруу үчүн адилетсиз чечимдерди кабыл алууну болтурбоого жетишет деген үмүттөбүз. Ошондой эле сот адилеттигин жүргүзүү процессине кийлигишүүгө жол бербей жана сотко кысым көрсөтүү фактыларына бөгөт коюу зарыл. Мында судьялар кеңеши судьялардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо боюнча өзүнүн конституциялык ыйгарым укугун тиешелүү түрдө аткарууга тийиш. Урматтуу судьялар, сот адилеттигин камсыздоо өлкөнүн өнүгүшүнө түздөн түз олуттуу түрдө таасир этет. Жагымдуу инвестициялык климатка, экономиканын өсүшүнө жана ар бир кыргызстандыктын бакубат турмушуна өбөлгө болот. Соттук укуктук чөйрөнү жарандардын укуктарын, эркиндиктерин, алардын кызыкчылыктарын коргоого багытталган реформалардын ийгилигине судьялардын өздөрү кызыктар болгондо гана биз жетебиз. Ошондуктан соттук укуктук реформабыз кагаз жүзүндө калып калбай, жарандарыбыз «Сот системасы адилет иштеп жатат, соттор ишти адилет кароодо» деген сөз өзгөрүүнү өз турмушунда реалдуу сезиш керек жана билиши керек.